Мен атым Айгери Мусағаржинова. Мен оқымышту этнографмын. 15 жылын ашық уақыттан бері қазақ салтын атап айтқанда салтту маданияттын анын ішінде Нуқура қазақ ашқанасын ізілдеп келем. Қазақ салтту ашқанасынан байырқы рецептураларын анықтау үшін 10 илими изилдөө экспедицияларын уюштурдум. Бүгүнкү күнгө карата 1500-гө жакын тамактын рецепттери менен аларды даярдоо технологияларын каттоого жетиштик. Мен ал тамактарды азыктык баалуулуктарын эсептеп чыктым жана аларды даярдоо технологияларын сыпаттап бергем. Я писала технологию приготовления. И сейчас. Атайы Силкуэ телеканалынын көрүүчүлөрү үчүн мен аларды баяндап, ошол казак тамактарын үй шартында өз колуң менен жасоону иш жүзүндө көрсөтүп берем. Своими руками. Боз үй жөн эле турак жай эмес. Көчмөндөрдүн философиясында бул дүйнөнүн чакан элеси. Албетте, бүгүн биз электр жарыгы, газы бар жана ичинен суу чыккан заманбап үйлөрдө жашап жатабыз. Казактар эң баалуу нерсени боз үйгө сиңирилген идеяны өздөрү менен кошо ала келишти. Биз баарыбыз азыркыга чейин шаңырак деп айтабыз. Аксакалдарды төргө өткөрүп, мурдагыдай эле мейман тосгонду жакшы көрөбүз. И по-прежнему обожаем встречать гостей. Түргө өтүңүз, Казахстанга кош келдиңиздер. Казахстан. Сегодня мы с вами приготовим. Бүгүн биз сиздер менен казактын салттуу таттууларынын бири болгон коспа азыгын жасамакчыбыз. Коспа таттуусунун курамына бир нече азыктар кирет. Несколько ингредиентов. И основной. Талеми анын негизги кошулмасы бул сары иримшик. Сары иримшик казактардын сүйүктүү азыгы. Это любимое лакомство казахов. По вкусу. Анын даамы сыр же быштык аралашмасына окшоп кетет. Сары иримшикти даярдоо оңой эмес. Азык сапаттуу болушу үчүн сүт жакшы болушу керек. Нужно выбрать хорошее молоко. Казак эли негизинен уйдун же койдун сүтүн колдонушкан. Нак сүттү 5 саатка чейин кайнатышкан. Кипятили его около 5 часов. Но а самое. Бул таттууну жасоодо эң маанилүү нерсе ачытманын өзү болуп саналат. Алгач атайын ачыткы даярдашкан. Бул үчүн жаш козунун карыны колдонулган. Желудок молодого ягненка. Желудок ягненка. Карынды жакшы жууп кургатуу алуу кажет. Промыть, ну а потом уже вскипятить. Кайнап чыккан сүткө карынды салып туруп таматканча коюп коюшкан. И буквально оставить эту закваску на одну ночь. После этого. Эртең менен карынды алып таштап, ачыткынын өзүн керамика идишке куюп алабыз. Аны бир нече жолу пайдаланууга болот. Использовать несколько раз. Приготовление ырымшык. Иримшикти даярдоого толук бир күн кетет. Шашылуунун кажети жок. Иримшигибиз күйүп кетсе, татуубуз жакшы чыкпай калат. Подгорит, то десерт у нас с вами не получится. Лактоза температурасынын таасири астында ачык күрөң түскө айланып, биздин азыгыбыз даяр болот. И вот таким у нас получается ырымшык. Ну а теперь эми биздин коспа аттуу татуубузду жасай баштайлы. Берем ырымшык. Иримшикти жакшылап аралаштырып алуу керек. Его перемешать. Чтобы он стал рассыпчатым. Так как от этого зависит структура самого десерта куспа. Сары иримчиктин өзүнүн нак таттуу даамы болот. Биздин негизги кошулмабыз даяр. Эми башка азыктарыбызды даярдоого киришели. Мында бал каймактагы маанилүү роль ойнойт. Бал каймакты жаңы тартылган таза каймакка бал кошуп жасайбыз. Каймакты бал менен 10-15 минут кайнатып алабыз. Анча чоң эмес күмүштү анда алып отко коебуз. Каймак эргенге чейин кылдат аралаштырып туруу керек. Бир аз бал кошулат. Много мёда.
Балгаймакты өзүнчө дагы жесе болот. Мисалга, ысык боорсок менен жесең даамы укмуш. Биз болсо муну коспа таттуубузга кошобуз. Қазақ ашқанасындағы қандай татту болбосын дастарқондын көркін шығарады. Құрғатылған қақ, өрік мейіздер бізден бүгінгі таттуызды көріктендіреді. Берем немного кураги. Курагу нужно нарезать мелкими кубиками. Курага придаст десерту яркую кислинку. Добавляем курагу. Алеми кара сары мейиздерди бүтүн бойдон эле кошсок болот. И белый можно добавить целиком. Вот мы и собрали. Эми таттуузду жакшы аралаштырып алабыз. Теперь нужно его тщательно перемешать. Я думаю, десерт... Коспа таттуусу эч бир мейманды кайдыгер калтырбайт. Мунун даамын таткан киши сиздикине улам чайга келгиси келе берет. Снова за вкусным чаем. Ну а чтобы подать... Дастарконго коюр алдында каалагандай формага келтирип алсак болот. Эненин колунан жасалган кандай гана даам болбосун өзгөчө таттуу эмеспи? Анткени аял бул колумду ийеси, боз үйдүн ичинде бүтүндөй үй бүлөгө кам көрүү милдети аялдын мойнунда. Аял киши аш даярдап, кийимдерди жамап, очоктун жылуулугун сактап турат. И когда вы входите в жилище, боз үйдүн ичинде оң капталы аялдыкы, сол капталы болсо эрдики. Он гапталды эпчи жак деп аташып, идиш аяк тамак аш сакталган. Хранили посуду. Келе мен, келе сап, это где заготавливали пшеницу. Ну а слева... Эр жакта болсо ат жабдыктары, эркектердин кийими, курал жарагы сакталчу. Различные инструменты. А противоположный... Боз үйдүн эшикке карама каршы тушу төр деп аталат. Төргө сыйлуу меймандар уруунун аксакалдары отурган. И старейшин рода. Ну, а самый... Алеми боз үйдүн эң баалуу бөлүгү бул түндүк же шаңырак. Түндүк тукумулуунун белгиси. Ал муундан муунга атадан балага өткөн. И передавали его по наследству от отца к сыну. Ну, а символ... Шаңырактын сүрөтү мамлекеттик гербде чагылдырылган. Казакстан көп улуттуу өлкө жана ар улуттун өкүлдөрү бир түндүктүн астында ынтымактуу жашап келебиз. Живем дружно под одним шаңыраком. Казахтын дастарконунда сөзсүз кып-кызыл бышкан боорсоктор болот. И румяных боорсаков.
Тазыр мен жасап жаткан боорсоктун түрү жол боорсок деп аталат. Жол боорсокту жолго чыгарда белендеп алышкан. Ал көпкө чейин катып калбай, баштапкы даамын жоготпостон сакталат. Мына мындай чахан кылып кесип алабыз. Мы разделим и сформируем жол баурсак. Самоорубуз кайнады. Биз быштактан өтө даамдуу жана пайдалуу таттуу менен жол боорсокту бышырдык. Десерт и жол баурсак. Но я хочу с вами. Мен сиздер менен өтө кызыктуу маалыматты бөлүшкүм келип турат. Казак ашканасында атайын жолго гүлазык катары даярдалуучу даамдар бар. Бул сүрсүтүлгөн эт, малта курут. Это сушёное вяленое мясо, ну и малта курут. Малта курутун атайын кургатып, майдалап туруп, мата баштыктарга сакташкан. И хранили в хлопчатобумажных мешках. Ал эми Батыш Казакстанда балыктын сөөктөрүн дагы кургатып, майдалап алып, гүлазык катары пайдаланышкан. Использовали питание. Сиздерге бул таттуунун даярдалуу ыкмасы жакты жана аны сөзсүз үйдө жасап көрөсүздөр деп ишенем. Жакындарыңызды чайга чакырыңыздар. Своих родных. Тамагыңыздар даамдуу болсун.